Ассалам алейкум, урматтуу достор! Жагымдуу жарнамада өзгөчө жарнама. Базар Коргондун так ортосунда жайгашкан, биринчилерден болуп эң чоң, сонун игрушечный магазин ачылды. Бул магазиндин аталышы Абду Оптом магазини. Ичинде өзгөчө толтура игрушкалар жана ошондой эле келе жаткан сентябрь айына мектепке керектелүүчү каражаттардын баардыгы тең бар. Базар Коргон, Жалал Абад территориясы боюнча мындай магазин жок, туугандар. Ичинде эмне бар экенин сиздер менен чогуу көрөлү. Жүрүңүздөр анда эмесе. Туугандар, мен айтып коеюн, жакында сентябрь келатат. Баардыгыбыз уул кыздарыбызга сумка алышыбыз керек. Ал эми сумкалар көп жерде кымбат. Ал эми Абу Оптом магазининде болгону 500 сомдон ушул сумкалар. Жана ошондой эле оптом баада моундай болгон сумкаларды биз 100 сомдон беребиз, туугандар. 100 сомдон, 100 сомдон эч жерде жок, туугандар. Ошондуктан шашылыңыздар. Бул номерлерди калтырдык. Ушул номерлер аркылуу чалып чалып магазинде тынчтып салыңыздарчы. Ондой болгон оригинал топтор өтө арзан баада берилип атат. Себеби биздин ачылганыбызга аз эле болду. Ачылганыбызга байланыштуу биздин өзүбүздүн кардарларга өзгөчө акцияларды жасап койдук. Бул жакта телефон, аксессуардын баардык түрү бар. Эми айтып отурсаң, көп ичинде. Өзгөчө, балдар, силерге айтып коелу, моундай пистолетти, оюнчук пистолетти эч ким издеп таппай атат. Мындай пистолет только Жалал Абад, Базар Коргон базардын жанында, ушул жерде гана бар, туугандар. Ошондуктан шашылыңыздар. Ичинде октору менен берилет. Бааларын билүү үчүн номерлерге жазгыла, чалгыла, сразу алып кеткиле оптом баада, туугандар. Азыр жаш балдар үчүн бул көрсөтсөңүз болот. Мындай пистолеттер көп жерде жок. Октору менен даяр, мындай өзүнүн оформлениясы менен. Андыктан, туугандар, Базар Коргон автовокзалдын жанында Абу Оптом магазинине шашылыш түрдө келиңиздер. Абу Оптом магазинде өзгөчө акция, туугандар. Биз жаңы эле ачылганыбызга байланыштуу дал ушундай болгон өкүл ата себети жана ошондой эле жентек тойго игрушечный себеттер 1500 сомдон. Мындай акция эч жерде боло элек, туугандар. Булар жаңы ачылганыбызга байланыштуу биз ушундай болгон игрушечный сумка, себеттерди биз 1500 сомдон кылдык. Эгерде кааласаңыздар, дал ушундай болгон себеттерди моундай болгон себеттерге жасап берилет. Базар Коргон территориясында, могул Нокен, Кочкор Ата, сиздерге бесплатно доставка. Ал эми Кыргызстандын булуң бурчуна чейин жеткизүү кызматтары бар. Андыктан шашылыңыздар. Бул номерлерди калтырдык. Ушул номерлер менен чалып чалып Абу Оптом магазинин жарып салыңыздар. Дагы биз сиздерге айта турган нерсе, туугандар, бул жакта велосипеддер, девчачий, мужской, сонун сонун велосипеддер бар. Мынакей, жакында сентябрь келип атат. Балдарыңыз мектепке велосипедчен ушундай кылып ойноп жүрүшүн кааласаңыз, моундай велосипедтердин баардыгын, моундай Гелендваген машинаны ким эле айдагысы келбесин, туугандар, туурабы? Бул өзү батарейка менен жүрөт. Баалары дагы өтө ыңгайлуу. Жаңы ачылгандыгыбызга байланыштуу бизде өтө страшный акция болуп атат, туугандар. Андыктан бул номерлерге чалыңыздар срочно. Абу Оптом магазини, Базар Коргон, сиздер менен кызматташууга даярбыз. Абу Оптом магазинде, туугандар, өзгөчө акциялар жүрүп жатат. Эмнелер десеңиздер, заманбап игрушкалар жаш балдар үчүн. Келиңиздер. Могул компьютердин мышкасы менен ичинде эмнелер бар, сиздерге айтып берейинби? Мунун ичинде 50дөн ашык жаш балдар үчүн развивать эте турган өзгөчө оюндар бар. Анан англис тил жана орус тилин үйрөнгөнгө өтө сонун шарттары, программалары менен даярдалган, туугандар. Анан дагы өзгөчө жаш балдарга, мына 3, 4 жаштагы балдарга моундай буква бар. Букваны басасыздар, болду, все, алар тамгаларды сразу эле үйрөнүп кете берет. Ушуну басып элечи, мондай карап туруп: э, а, ё, что такое е, ушундай өзүнүн подсказкалары бар. Анан мондай планшет түрүндө өзгөчө капчыкка дагы ылайык, туугандар. Ичинде оюндар, жаш балдар развивать эте турган өтө тарбиялык мааниси бар оюндары көп, туугандар. Мисалы үчүн, тил үйрөнөм дей тургандар болсо, анан балам музыкант же болбосо ырчы болсун десеңиздер, моундай игрушкалар бар. Ичинде микрофон менен, мен ачпай эле коеюн азыр, ичинде көрүнүп турат. Баарыңыздарга маалым болгондой эле, мунун ичинде баардык игрушкалар бар. Анан өзгөчө моундай инструменттер бар оюндо ойнош үчүнчү. Жаш балдар ыйлабайт, көп нерселерди үйрөнүшөт, туугандар. Абу Оптом магазининде игрушканын баардык түрү бар. Андыктан бул номерлерге чалыңыздар. Базар Коргон шаары, автовокзалдын жанында.